Ал эми мындан кийинки акындар өтө кызыктуу акындар. Мен жана легендарлуу деп баса белгилеп кеттим. Бүгүн келгели келип турган кези, кадимки Нарындын баласы, Нарындын карасы десек болот, Болот Назаров деген балаңыздарды чакыралы. Атаандашы дагы оңой акын эмес. Атаандашы да кара жаак, жез таңдай, айткандан калбаган, үйүнө чейин барып айтыша калган, экөө бала кезден бирге чоңойгон Жылдызбек Төрөканов деген балаңыздарды чакыралы. Айтыштын классын көргөзүп берип коюңуздар эл журт үчүн. Мекенди даңазалоо, ыйманга чакыруу жана ошондой эле эң негизгиси, Жусуп атабызды билбеген кыргыз чала кыргыз болуп калабы дейм. Андыктан ушул темалардын айланасында сонун айтыш куруп берет деген ишеничтебиз. Чарпышам деп Болот чыгыптыр бүгүн Чагылган деген ат менен. Биринчиң бу айтыш болууда, карачы, биз үчүн мына жас менен. Алдыда Садырбек менен Нурайым экөөң айтышып өттү нас менен. Мурдаң акындар чыкканда чай куюшчу эле сулуулар. Кымбатчылык заманда биз да от алып калдык газ менен. Антсе да сайрап өттүң алдыда тиги Садырбек менен Нурайым. Амандашып эл менен мен алардын жолун улайын. Кармашып Болот дос менен кичине каруу күчтү сынайын. Томпойгон эки балаңдын ушинтип токтобой сүрөп турсаңар, буюрса, топту жарып чыгайын. Эй, баракелде! Бүгүн ыр салсын Кудай тилиме, ыйманды салсын дилиме. Ак таңдай кылсын жараткан айлантпай көптүн бирине. Кээде келечектин ойлонуп, кээде артымды карайм тигиле. Билинбей 15 жыл өтүп кетиптир менин айтышка келгендигиме. Билинбей 15 жыл өтүп кетиптир сенин даң айтышка келгендигиңе. 15 жылдын 5 жылы калкым ары бериң урундум. Аракеттин артынан минтип азыраак элгең угулдум. Кээде арыш келсем тулпардай чалынып, кээде жыгылдым. Бирок жыгылсам деле тырмышып максатым үчүн чыгындым. Жолумдан жаңылдырба деп анам бир Кудайга сыйындым. Жаратканга миң шүгүр, төрөсү болгон өнөрдүн ушул төкмө акындыкты буюрдум. Силердин алакан үнүн укканда бактылуу болуп турамын бүгүн батасын алып жыйындын. Эми мен айтыштын жайын баштайын, тартыштын жайын баштайын. Атаандашым Болотум, айтышкандан качпайын. Кандайсың, Болот, ак таңдай, кармашканга тапкандай, сандаган элдин алдында сайрашканга тапкандай. Талантыңдың эл билет ташка тамга баскандай. Таймашта калдык жуп болуп мына тагдырыбызга жазгандай. Агайын элдин алдында эми биз айтышалычы жасканбай. Анткени төкмө акын деп аталган затыбыз дагы тең болот. Маймыл жылы туулган жашыбыз дагы тең болот. Тамашалашып айтышсак, тамшанып уккан эл болот. Жашыбыз тең болгон соң жаргылчактын ташындай жанчышсак да жөн болот. Таразалап өнөрдү тартышсак да жөн болот. Каруу күчтү сынашып күрөшсөк да жөн болот. Тик качырып бул жерден тирешсек да жөн болот, сүрдүгүп жолдо калба деп кайра сүрөшсөк да жөн болот. Эки курдаш бир чыкты, бири бирине бел болот, бирине бири дем болот. Экөөбүздөй акынды көрдүңбү, сүрөгөн кыргыз эл болот. Кандай ырдың элиңе, боке, сунаарың жакшы билемин. Кайсыл жерден ташкындап сенин куярың жакшы билемин. Дымыбаган айтышта дымагың жакшы билемин. Экөөбүз 2 жыл чогуу жашадык, сенин кыялың жакшы билемин. Сен алкынып чыккан эр элең, ак калпак элге демелең, чартылдап чыккан жашынан, досум, чагылган болчу шер элең. Биз тандоодон өтпөй жүргөндө далай баш байгең алган сен элең. Бүгүн Абдырахманов тоюндан асылын айтып, кептердин көркөмдүүн айтыш жасайлы. Бүгүн көңүлүн ачып текшелдин. Филармониянын залынан, бокеме, биринчи жолу бет келдим. Чоң сахнада сен дагы мага биринчи жолу кес келдиң. Бүгүн тушамыш болбой бутуңа туу кылайын достукту. Ансыз да турмушта далай өкчөлдүң. Жаман сөз айтып ырдабай, жараңды чукуп тырмабай, көпчүлүк элдин алдында көк жал болот досумду. Бүгүн мен көтөрөйүн деп келдим. Ой, баракелди! Кана эми чаңылган акын эмне деп жооп берет болду экен? Ассалому алейкум, арбаңыздар, ағайын! Алақан чап койсоңор, алды деп алик санайын. Эпале. О, мындан жакшылап урчу колуңду, мен да жакшылап ырым жамайын. Бу жылдырып сүйлөп калыптыр, шыр эле Жылдызбекке карайын. Э, жике, көтөрүп сүрөйм дегениң ырас көңүлдөн чыккан кеп беле? Көтөрөм деп далайлар көтөрүп уруп кетчү эле. О, баягың ырас, Жусуп атамдай мен баш албай жүрсөм китептен, баягы көпөлөк кууган сенсиңби? Көнөктөй кестен дос элек, мага көп эле кайгы жейсиңби? Көтөргүдөй болотту, эмне көтөрүм болгон дейсиңби? Оң, ырас, жакшың айттың, Жылдызбек. Башталганың өмүр жол ырас башылдый далай көч болду. Көлгүп жүргөн кездерим көгөн талаш сөз болду. Баса жакшың эстеттиң, басыгым жорго кес болду. Баш байгени сен айткан ой ырас, көрө элегим көп болду. Ой, баракелди! О, бу кашыма келген Жылдызбек, сансыз жылдыз көктө бар, досум, саналганы канча экен? Жарыгы жетпей биздерге жаралганы канча экен? Бир далайдан ушинтип бир жолу жуп болдум дейт Жылдызбек досум, анча экен. Оң, аман эсен жүрсүңбү, айланайын садага? Баягы бала кездей тийишсем дагы айтасыңбы мамаңа? Ырас, 2 жыл чогуу жашадым, досум, эң сонун күндөр не деген? Иши кылып эсимде ит апкан сараң сен элең. Бизге токон алат айттырып, токошту катып жечелең. Ал эми Жусуп атабыз мынаң ыраттың айткан кебинде Сталин башын ийиптир. Билген жанга Жусуптар түтөбөй күйгөн биликтир. Капсалаң доордоң ошондо калыстыкка келиптир. Кайыгып келсе, бабурлар кампасын ачып бериптир. Өзөктүң элин мындай кой, өздүк элди да телиптир. Ошондо таркатып бөлгөн. Биздерде, досум, тарыхта калган кара так тактаптыр элдигибизди. Таржымалын карасак, эбегейсиз эмгегин элим эми да болсо бааласак. Ошон үчүн, туугандар, 10 000 сомго сүрөтүн, ой, ойлонбой койсок жарашат. О, жике, жүрүп калдым дейт газ менен, азыр сага газ берем. Канча жерге барат экен бүгүн, буга катуу катуу газ тебем. Ырас, сөгөттөй кезден курдашпыз, сөз берсем мукактанбачы, сөлпүп кетип биягын сөзгө чукактанбачы. Эң ырас, бүгүн чагылган менен жупсуң го, чалкештенбей чамдачы. Ал үчүн чаңымда менин калбачы, калбырсыз урбай бош кепти каукарын сөздүн тандачы. Досум, жеме жемге биз келдик, жериң ушуну тердечи. Өзүң ырас айткандай, кыйлада бир кезиксек, кыл чайнашка түшкүм бар, ой, бүгүн кыйдылана бербечи. Ой, баракелде, газды бас эми, Жылдызбек. Мен мунун ары сөзүнөн кармайын, агызып сөздүн балдайын. Сараң болсом эгерде, сага кантип болотум мен сары алтын кептен арнайын. Мейли, сен сараң десең, сараң де, сага саймалуу кептен тандайын. Сен эмне десең болотум, сени мен көтөрөм ар дайым. Бүгүн жогору көтөр башыңды, жоготпо болот акынды. Тарыхтан эч ким сыза албайт сенин чагылган деген атыңды. Жанагыл баш байгенин жүзүн мен көрө элегиме, көп болду деп элге айтып өттүң датыңды. Бүгүн эл дагы сени сүрөп жатпайбы, буюрса, байгеге жолуң ачылды. Анан 10 000 сомдун сүрөтүн Жусуптуку кылсак деп жакшы сөз уктум досуман. Жаңы эле, бөкем, сен айткан сөзүңө толук кошулам. Кошулган үчүн бул жерде сени коштоп сүрөп отурам. Кезинде Жусуп атама көрсөтөң албай кызыкты, байкабай бастык сызыкты. Аңдабай калган элибиз, бокең, андагың ички бузукту. Арыстандардан ажырап ала тооң элим кечелең армандуу күнгө тушукту. Ансыз да көтөрө албай кадырың, кече төө асты кылган экенбиз, калкым, Төрөкул Касым Жусупту. А мен сени болотум көтөрүм болду дебедим, көпчүлүк элдин алдында болгону көтөрүп ырдай беремин. Менчелик эч ким көтөрбөйт сен сөзүмдүн түшүн тереңин. Бирок көтөрүп жаткандыгымды, боке, сен коркоктугум дебегин. Мен көпчүлүк элгең айтайын муну көтөрүп жаткан себебим. Сен кече бийликтүү менен чабыштың, билектүү менен алыштың, канчалар менен кармашып, каректен жашың агыздың. Бирок саясат деген сасык иш, убактылуу нерсеге сен убактыңды коротпой, боке, мезгилиң менен жарышкын. Жоболоңдуң иш жасап, жоругуңду элге таанытпай, жомогуңду элге тааныткын. Анткени кыргыз элине сен арбыныр терме карызсың. Эгер ачуу чыкса кептерим, мен сени дос деп санаймын. Колдон келип турганда бүгүн көтөргөнгө жараймын. Карууң кетип баратса, мен сенин капталыңдан таяймын. Анткени тартуу болгон кудайдан сенин талантың мыкты баалаймын. Эгер талантың кооз болбосо, таңырайган алдагы танооңдун эсин аяймын. Өзгөчө сени баалаймын, досум, өнөр пост деп санаймын. Өнөрүң улуу болбосоң, өзүңдөн өзүң чоочуган алдагың өңүңдүн несин аяймын. О, жике. Байке, мен арнооң айтып макташпай, бүгүн айтышканы келди элем. Таап сөздүн таамайын, тартышканы келди элем. Жанаң өзүң таймашканга тапкандай дегениңен деди элем. О, таптап мени далыга кайра тартынып турсуң эмнеден? Жакшы эле сүрөп келатып, жамагыңдын соңунда жаңылып кеттиң келмеңен. Досум, мурундан ары көрө албай мукактап турсуң эмнеден? Э, бул жоболоң айттың өңүмдү, азыр жообуңду мен берем. Бу турса Жылдызбек сүрөп мени туураланды дебесин, тумшугумдун ыргылып турганына күбөсүң. Э, туура сөзгө, жүйөгө тууганым качан келесиң? Негең өчөгүшкөн күндөштөй менин өңүмдүң айта бересиң? Э, Жылдызбек, сөздү сөзгө маш кылып, сен сөөлөттү жалгабайсыңбы? Сөлөкөтүм ыргылбай сөзүмдөн кармабайсыңбы? Же өзүм майкандагыча ушинтип өзүңдү майдалайсыңбы? О, мынаң өзүң калыс болгун, агайын. Биз сатылчудай макташсак, сапаты кайдан айтыштын? Ал айтыш деген айтышта, айтыш деген айтыштан ырас айтышыш керек айтышта. Жылдызбек, айтышсаң, акын чарпышсын, күйүтүн айтып, элинин күнгөй тескей тартышсын. Эми өзүңө карап олтурам, Болотбекти бүгүн бир баалабырдап калыпсың, балканактайган досум, таябырдап калыпсың. Мен бир жагын элең айтайын, бетме бет келип калыпсың. О, бул Жылдызбек менен Болотбуз басташып турсак, досторубуз бармактайдан бириккен. Ай боюнча улуусуң, мен артта калам жиликтен. О, төр сеники болгонго кээде төмөн түшөм бийиктен. Мына барчанын башын хан дешет, мен ханды сыйлайм, какпаймын. Ал эми баш вазириң ким болсун, баш көзсүз кетип баратса, баштан аяк таптаймын. Бирок билсең, вазирлерди да бийликте турса кактаймын, бийликтен кетип калышса, бир да жаман айтпаймын. Кыйын жоом кеткенде, Жылдызбек, кылычымдыгын кайтып кыкты барып чаппаймын, кулап калган адамдын кулагынан тартпаймын. Эмнеге десең, себебин ой, элим эл үчүн гана какшаймын. Ой, баракелде, чоң рахмат. Ыраазычылык билдиребиз эки акынга. О, кече карыптардан той жай сурап келчүң экен атабыз, соогат сурап ким келсе берчүң экен атабыз, союз менен Иранга элчиң экен атабыз. Бүгүн ошол Жусуптардай боло албай, журт көңүлүнө толо албай, кээде журканга баштык атабыз. Эмиң айланайын, Жылдызбек, бул башындан абдан сүрөп келатып, аягында ычкынды, өзүнөн өзү чоочуйт деп, сен өктөм айттың, мыскылды, олку сүйлөп жибердиң, ошого болот кыскынды. Тим элең аймагандай кылдың го ак баштап кеткен ышкынды. Э, бүгүн ойнотоюн деп турсаң, жикиң ойготоюн ышкыңды. Жамакчылык, сөз жарыш жаадыңызга туттуңбу? Жата калбай шыр эле жарышып жүр, уктуңбу? Ой, эми бүгүн Болоттуң эле сүрөйм деп болбой турат өнөгүм. Ой, жоолошмокмун бир далай, жолуктурсам бөлөгүн. Эми көтөрөм деп Болотту көтөрүп атса колдорун, мен да көк беттенбей көнөйүн. Досума тайылап, кастарлап, ак жолуңду бошотсоң, мен ак батамды берейин. Сендей ак пейилдүү досума анда бүгүн не дейин? 100гө чейин чалыкпай жүргөнүңдү көрөйүн. Ой, 90го чыгып турсаң да, сен менен торушуп бирге төгөйүн. Арыбай досум, көп жашаң, ой, арбын болсун мөрөйүң, эй. Ой, баракелде. Жылдызбек, жыйынтыктайлы, сиз менен бир кайрыңыз. Мен сени болушунча сүрөсөм, бокем болуп алдың абысын. Ала качпай ырдайлы, ал көрүң айталы сөздүн нагызын. Өңүмдүң айтат деп турсуң, түшүнбөй сөздүн маңызын. Эми неге мындайсың, эзилип кечке кыйнайсың? Эселкиң өчүң барчылап, эскирген картты тырмайсың. Болушунча сүрөсөм, болумду кептен сүйлөсөм, басынтып кайраң ырдайсың. 35 жашка келсең да, баягы жыйындарда былчышкан бокем 20нын ырын ырдайсың. Азыр байкап, жерди баспаган боке тайгаланып кетишет. Ар сөздү чукуй бергендер өздөрү майдаланып кетишет. Маселенин акындар чыры менен чечишпей, биздей ыры менен чечишет. Элмирбек агам айткандай, экөөбүз баарлашпайлыбы? Ансыз да Жогорку Кеңеш тарапта баягы Улукбек менен Медердин урушкан эле жетишет. Майдаланып, эзилип, кадыр баркын кетирип, бири бирин чукушкан эле жетишет. Азыр тажатып бүттүң элимдиң ошол депутаттардын тиреши, депутаттардын күрөшү, же блогер эмес мүнөзү, же депутат эмес мүнөзү. Уялбай президенттен депутат баркы түштү деп суроосун берет бирөөсү. Өзгөдөң эмес, алардын, калкым, өзүндө жатат күнөөсү. Төбөлдөргө айтарым, башчы кандай болорун, журтубуз үчүн жан берген Жусуптан үйрөнгүлөчү. Ой, баракелде, кеп эмес бекен. Досум, биз дагы бийик бололу ошол Касым менен Жусуптай. Капталдан чыгып кычышпай, маңдайлашып чукушпай, маанилүү айтыш жасайлы, жөн эле майда сөздөргө кызыкпай. Жогору жакка сүрөсөм жоругуңду карматып, боке, жоготуп алба кунуңду. Ырыстың келген көрөң, ырлардың арына жугунду, ырларың болсун угунду. Көтөрөм десең айтышты, көтөрө бербей мурунду, көтөрүп койгун жубуңду. Жанатан бери болотум, андай айтсам болбойсуң, мындай айтсам болбойсуң. Мыйыгыңан көп күлүп, кайра мышык чычкан ойнойсуң. Башыңан сылап олтурсам, басынтып кайра кордойсуң. Эркелетип ырдасам, эмне эле моюн толгойсуң? Кайран бокем чылпакпай, адатың бар сынтакмай, кер какшыгың кантейин, керектен чыккан кылтактай. Чарпышам деп мен менен чачырабасын ойлоруң, чанактан чыккан бурчактай. Тобоңду озго келтирбей, торушайын бурчаттай. Күлүктү күлүк дейт бекен, күндө тер алып чуркатпай. Анан ашыкча кебиң сезилет, алдагың ашыкча чыккан курсактай. Анчалык элең оолуксаң, финалда кайра жолуксаң, оң тетири тартышып, сени бир ойнотоюнчу курчактай. Ай, баракелде. Болот, жыйынтыктап коесуң, э? О, салбаса тишиң карышкыр, санабайт коюн койчу да. Жогорку Кудай өзүңдү жондон нары салбасам, минтип жоргоң чыкпайт болчу да. Ошон үчүн айтыш деген айтыш деп, Жылдызбек айтылып келген капкачан мези болуп кетмек да, эгер мен да сени мактасам. О, сен байкабай да калыпсың, баарлаштык экөөбүз. Мен айкаш дедим айтышты, айтыша берсек өсөбүз. Сен макташ дедиң айтышты, мактана берсек өчөбүз. Айланайын Жылдызбек, өз сөзүңөн анан да өзүң койдуң үтүрдү. Болотту сүрөп атканың эмне, финалга өтүш үчүнбү? О, Жылдызбек, көп күттүрбөй финал деп көрсөтчү гана күчүңдү. Калк алдында турганда хан менен бирдей укугум, чыгарам азыр бүтүмдү. Ой, ушунчаң элдин атынан анда алым сабакка чакырам, жекеге чыксын бир өзү. Ой, бул ойнотом деп куурчактай өз өзүнө байкабай көп алып алды. Бул өзү мени куурчактай ойноткон, көрөйүнчү, ким өзү? Куурчактың эмне кыласың, аяшымдын күйөөсү. Ой, андан алым сабакка кандайсың? Калбасын ырың такталбай, катып калба тактайдай. Эми айтыш бүтүп калганда, бул күчөнгөнсүп калыптыр, карачың, айтышам деп жасканбай. Ой, муундан чыгып кеттиңиз, мунуңуз калды сапталбай. Андан, агайын элим, сүрөсөң, айтышайын апкарбай. Ой, алтын комуз утупсуң, куттуу болсун айткандай. Айтышыбыз ушундай айтылып жүрсүн дастандай. Мен жок кезден утупсуң, жүрбөйсүңбү мактанбай? Чагылган болуп келиптир, карачы, шабыты сонун ташкандай. Кечке жылдыз дей берсек, кете бербең асмандай. Мен дагы улуу акын болгунуң улуунун жолун баскандай. Ой, ушуну менен кетелиң, ой, элим, убакыт өтүп аткандай. Эй, баракелде, чоң рахмат. Амандыкта болуңуздар. Болот Назаров, Жылдызбек Төрөканов алдыңыздарда керемет айтыш курду. Бар болуңуздар. Эй, достор, ошентип кучакташып коюңуздар, элдер урушуп атат деп ойлоп калбаш үчүн.